Assalamu aleyküm hürmetli mekendeşler, hürmetli Tesatu kanalını görücüler. Bugün 14. Noyabr 2024 Jalalabad şaharı Avtouna bazarında turabız tuğandar. Bugünkü çıkarılışta şu porter bağları bolot tuğandar sizler. Videonun ayağına çeyin körüp like'tan basıp kattalbay körüp atkan bolsanız kattalıp kanalı koldat ketkile. Boş tiringerdi komentariyada sözlerde jansın kaldırgıla. Эмесе тургандар, биз баштадык. Ушул портер бирден болсун, тургандар. Жылы 2001, 2006, 7, 9 расход дейт. Баасы 730 000 сом, нарашкасы бар. Көрүңүздөр, маалымат үчүн байланыш номерлери. Тугандар, салон жабылып экен. Дөңгөлөктөрүн абалы жакшы экен. Арка алдын көргөзүп коеюн. Ушул портрекин тартып кетейин. Тектроник экен. 1 050 000 дейт. Жылы 2019. Маалымат үчүн байланыш номерлери. Свежий перегон. Кабинанын үстүндө багажы бар. Дөңгөлөктөр жакшы абалда экен. Салондун ичи тулгандар. Сонун экен. Автомат коробка, отургучтары кожа. Көрүңүздөр, жаккан болсо, салып байланышыңыздар. Свежий перегон, жылы 2017, объем 2.5, баасы 950 000 сом. Маалымат үчүн байланыш номерлери. Машинанын нарашкасы жок. Эшиги жабылып экен, ачык экен, жакшы. Автомат коробка. Отургучтары кожа. Спальнисы бар тугандар. Көрүңүздөр. Көрүнүшү жакшы. Портер бир российский вариант экен. Жылы 2006, баасы 620 000 сом, маалымат үчүн байланыш номерлери. Нарашкасы жок, көрүңүздөр. Эшиги жабылып экен. Арзарак варианттагы портерлорду деле карап берейин. Портер бир тугандар. Жылы 99, баасы 600 000 сом, маалымат үчүн байланыш номерлери. Нарашкасы бар, кабинанын үстүндө багажы бар, кош дөңгөлөк. Көрүңүздөр. Салондун ичин көргөзүп кетейин. 301 000 прада көргөзүп турат. Спальни жок. Дөңгөлөктөрүн абалы средний. Портер бир тугандар, нарашкасы бар. Жылы 2002 жыл экен, объем 2.5, расход 8.9, баасы 850 000 сом, маалымат үчүн байланыш номерлери. Баягы базарда кире беришчи, Портер бир, нарашкасы бар, кабинанын үстүндө багажы бар. Жылы 2002, баасы 650 000 сом, маалымат үчүн байланыш номерлери. Көрүңүздөр. Спальниси бар. Пробег канча экен аке? Пробег 167 000 көргөзүп турат.
Porter Euro 6 ekan, tuğandar. Porter 2. Yıl 2018, bağısı 12 bin dolar ekan. Malumat için baylanış nomerleri. Свежий перегон. Нарашкасы жок. Спальнисы бар экен. Запас дөңгөлөгү бар. Көрүңүздөр. Арзарак портер издегендерге портер 1 расисти варианта будка экен. 2007 жылкы 25420 маалымат үчүн байланыш номерлери абдан барды. Көрүңүздөр. Ие, бонго, туугандар. 8000 доллар экен. Маалымат үчүн байланыш номерлери. Жыл 2007, 78 расход дейт. Дизель. Эшиги жабык, механик экен. Кош дөңгөлөк. Далар бир Kia Bongo, жылы 2017, свежий перегон, объем 2.5, баасы 920 000 сом, маалымат үчүн байланыш номерлери. Нарашкасы жок. Узактан дагы тартайлы. Бир аказ жазыптыр, лайк фрай бересиңер деп. Лайк жөнеле. Канча көп лайк болса, YouTube лайкты видеону көбүрөөк адамдарга көргөзүп берет. Ушул эле лайк. Лайктан акча түшпөйт. 680 000 дейт мына Porter 1-ди. 99-чу жыл экен. Номерин көргөзөйүн. Спальнисы бар. Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулиллахи роббил аламин. Аллах таалага чексиз мактоолор, пайгамбарыбызга салаваттар болсун. Аллахтын изни менен мына биз иншалла ушу Нуркен районундагы центральный мечит, борбордук мечит. Ушул мечитте Кудай кааласа 3-4 жылдан бери ушул мечитте оңдоп түзөө иштери жүрүп атат. Кудай кааласа быйылкы жылы алхамдулиллах дарбазабызды бүтүрдүк. Эми Кудай кааласа мерге канат кошулуп ушерге баягы даватка келген бүт туугандар, анан имамдардын чогулушу, анча-мынча ошо дамлалардын мажилиси, сабактары ушул жерде өтөт, Кудай кааласа. Ошон үчүн ушуну бир жакшылап куруп, оңдоп, ушуну быйылкы жылы бүтүрүп алышыбыз керек иншалла. Анан биякта ушу мачитибиздин тышын айланасын тостурганбыз. Ошон үчүн кышка чейин бир жакшылап ичин ремонт кылып алсак, ушу менен Кудай кааласа мачитибиз быйылкы жылы жакшы иштерди кылган болобуз. Ошого жалпы жамаат, эл журт Алланын ыраазылыгы үчүн ушул мачитке салым кошкон болсоңуздар, иншаллах Аллах таала ажирин берет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: ким Аллах ыраазылыгы үчүн бир чымчык дүйнөсүндө мечит салса деген, Аллах таалага жаннаттан касыр курат деген. Кудай кааласа ушу канча кичине болсо салым кошсоңуз, бир кыш болсо салым кошуп койсоңуз, Кудай кааласа Аллахым иншалла жаннатта ушундай касырларды иншалла насып кылат деген жакшы бир үмүттөбүз иншалла. Баардыгыңыздардан Аллах ыраазы болсун. Аллах таалам ар бир мусулмандын кылган садака эксандарын Аллахым кабыл кылсын. Аллах таалам өзү көбөйтүп эселетип берген болсун. Албетте бул садака Аллах субханава таала хадисинде айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде айтат: Аллах таала пенденин садакасы, адал берген садакасын кабыл кылат дейт. Жана Аллах таала аны көбөйтөт дейт. Көбөйүп көбөйүп отуруп ал ушунчалык көбөйүп кетет, ал тоодой болуп кетет экен да. Мисалы үчүн биз билбейбиз да, бизге Аллах жолунда бир сом берген болсок, биз ойлойбуз ошо бир сом садака бердим, ошо бир сомдун сообу мага берилет депчи. Андай эмес экен да.
Oşu so, bir son bergenin sadakanızın soğun Allah da lanı köyüt etti. Al köyü öğretken turganca. Köyüp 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 oturup al şunçalık köyüp toğdoy olup gidip dedi. Toğdoy olup gitken de bayak adam bayak da soğuktu görgünde tangalatken de ben bir ile son verdim ile o şunça çoğun soğuk bana verilebilirken Allah da lanı şunday bunu uzattıken bergen sadakamız şu oydun turbaytken belki Allah nasıl da köyü öğretken inşallah soğuktu. Allah razı olsun. Rahmat. Alhamdülillah. Bu lehmi meçhide bizden kişine kengeytirgen cağı. Negizinde bulacağız yönü de bunlar. Navesi açık koçuda. Anam yaka biz dua olurup, şu cemaatli, neyildin cardan benim şu dua olurup, kepişleri bulup, şu darardaka cetti. Emaz bizge bulacağız de iş, şu patolog işi, pol. Anam şu duaların şu adliyat işleri kaldırdı. Şu o kuda kalasa, kanday kolumuzdan ilgili cardan bozu bola verip, gevirleri materyal cardan benim size materyal, ustaçılık kılan degen baldar olsa ustaçılık kılan ayağım inşallah bir de mümkünçülük var şu ustalar kadar işler var. Kalan adam kalasa bir polundur benim dese daha mayalı. Poluna materyal benim dese en mayalı. Patologu materyal benim dese de onu öğret. Kalan ancaktan cardan verseniz de bulat inşallah. Küç benim olsa dağı, akçalay olsa dağı. Canan şu materyal taraftan da cardan verseniz de şu meclisi sula kalasa, kısa çeyin bir tupasa. Şeylerde cılıl cumşak, eller şöyle namaz okup barışak deyince yakışık. Ümitlerimiz inşallah. İnşallah, inşallah. Meçti özden içken, maşallah. Allah'ın güvenine. Dostlar, uşun ben videomuz ayağına cetti. Sizlerden suranıç uşu videonu like menin, komentari menin. WhatsApp группалардан бөлүшүп, колдоп койгула. Иншааллах биздин деле пайдабыз ушул мечитке тийип калсын. Бир лайк деле пайда, бир комментарий деле пайда болот иншааллах.